Жетінші каналда сайтқа саяхат маалымат программасының кезектегі шығарылышы назарыңыздарда. Студияда Нуржамал Барғыбаева, саламатсыздар ба. Депутат Ирина Карамушкина жоғарғы кеңешті тарату керектігін білдірді. Бұл туралы ал өзінің социалдық тармақтағы барақшасына жазып шықты. Экс-президент Алмазбек Атамбаевтың қол тибестігін алу ойынша жоғарғы кеңеште уақытлы комиссия түзілді. Аталған комиссияға депутаттар Қожабек Рыспаев, Евгения Строкова, Өмірбек Бакиров, Мақсатбек Егенбердиев, Талант Мамытов, Бақтыбек Райымқұлов, Жырғалбек Тұрысқұлов, Қанатбек Исаев, Алмазбек Тоқторов, Алтынбек Жунусұлы, Бақтыбек Тұрысбеков, Қанбек Иманалиев кірді. Ушул фамилияларды жаттап алгыла, коркок, саткын жогорку кеңешти кууп чыгыш керек деп билдирди депутат. КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркулов Азия Ньюска берген маегинде прокуратура оозуна талкан салып отурат деп билдирди. Бүгүн мен эмнеге оозуңарга талкан салып отурасыңар деп прокуратурага кайрылдым. Себеби кеп бир адамдын эмес, мурунку мамлекет башчы Алмазбек Атамбаевдин личности тууралуу сөз болуп жатат. Бир кезде алар президенттин ар намысын коргочу эмес беле, эмнеге бүгүн коргошпойт? Албетте иштеги кемчилигин сындаса мен түшүнөт элем. Бирок ал өлкө башчысынын адамдык беделине шек кел келтирип акарат айтып аткан соң прокуратура сөзсүз реакция жасоого тийиш деп билдирди. Жогорку кеңештин депутаты Зарылбек Рысалиевдин ден соолугу калыбына келе элек, ал Азиз Батукаевдин иши боюнча суралып сурак учурунда акыбалы оорлоп жандандыруу бөлүмүнө түшүп калган. Ал буга чейин бир жолу инсульт алып, кече сурак учурунда экинчи ирет жыгылган. Учурда жакшы сүйлөй албай жатканын дарыгерлер айтууда. Бизге жеткен маалыматтарга караганда Рысалиевди экс-президент Алмазбек Атамбаев көрсөтмө берген деп айттырууну көздөшкөн. Бирок Зарылбек мырза андан баш тартып мага эч ким көрсөтмө берген эмес. Мен жалган көрсөтмө бере албайм деп так кесе жооп бериптир. Мындан улам анын акыбалы оорлоп кеткендиги боюнча маалымат тарады. Эскерте кетсек, Рысалиев Батукаев камактан чыккан учурда мамлекеттик жазаларды аткаруу кызматын жетектеп турган. Эми анын мындан аркы тагдыры кандай болору белгисиз. Ага чейинки камалгандар тергөө менен кызматташууну көздөп үй камагына чыгарылышты. Журналист Алмаз Темирбеков бүгүн Facebook баракчасында жогорку кеңештеги депутат Канибек Исаев, депутат Бактыбек Жетигеновтан таяк жегенин жазып чыкты. Анын айтымында депутат Жетигенов эл өкүлү Исаевдин кабинетине келип, экөө уруша кетип, аны уруп салган. Бул окуя тууралуу сүрөттөр да бар экендигин жазды. Канат Исаев 2 күн мурун жогорку кеңештин борбордук трибунасына чыгып, катуу бакылдаган эле. Дал ошол күнү Бакыт Жетигеновтан өз кабинетинде оозу мурду канжалап өлөрчү токмок жептир. Ошондон бери эңдиреген канат мышык сооп болуп дайынын билгизбей жок. Сүрөттөрүн беребиз дешти. Колго тийсе чыгарамго деп жазган Темирбеков. Өкмөт күзгө чейин ордунда калса саясий кырдаал курчуйт. Бул тууралуу маалымат Азия Ньюска чыкты. Анда төмөндөгүдөй жазылган: өкмөттө жаңы идея, жаратмандык жок. ЖМК-ларда, соцтармактарда кандай кыйкырыктар болсо ошого жараша түздөнүп коюп отурат. Негизи Мухаммед Калый Абылгазиевдин бажасы Иманкадыр Рысалиевдин чуулганы менен кызматтан айдаш керек болчу. Эгерде өнүккөн, алдыга умтулган өлкөлөрдө мындай ээн баштык болгондо кызматтан кетүү аздык кылмак, кылмыш жооп керчилигине тартышмакта. Бизде өз киши деген ит орун айынан жавлуу аяк жавлуу ойдон калууда. Бирок моралдык жагын ойлогон элита өкмөт башчынын кызматтан кете турганын болгоп калышты. Сыягы саналуу күндөрдөн кийин ШОС иш-чарасы Бишкекте өтүп бүтсө, андан соң Абылгазиевдин ээрге жармашып калышы кечиримсиз. Негизи иш жүзүндө депутаттар каникулга кеткенге чейин премьер-министрин тагдырын чечиши шарт. Эгерде күзгө чейин ушул өлүмтүк өкмөт калып калса, анда саясий кырдаал кескин түрдө начарлап кетет. Экономикалык, социалдык абалыбыз барган сайын туңгуюкка такалууда. Көпчүлүк карапайым калктын турмушу итке минген абалдан эзилген кайгыга баткан жаш өтүүдө. Мындай үмүтсүз күндөр келечекке карай соккура турганын тарых эчен көрсөткөн. Биздин чыгарылышыбыз мына ушул менен соңуна чыгат. Эске сала кетсек, жогорудагы маалыматтардын маани-маңызына 7-канал жооптемес. Эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.